Kumtürkeni oyunca çok giriş bulgunu. Şu toluk ulup taştırılıp bizden toluk şu bizden demeye ötkönü Kırstan'ın mençikini ötkönü bu jakşı jörülgü dep bileyiz da. Biz mına karap tursak mına ki akırkı vaktarda 20 yıldan beri bolgunu 85 milyon çıktı biz kumtörden bizim bütçetkeçe. Al emi akırkı 7 ayda Sadır Nurkoca ötkelgenden beri men bilgen malumat boyunca 385 milyon dolar çıkadat da. Bu мындай караганда экономикалык, саясий, социалдык жактан дагы ошо кыргыздардын да дүйнөлүк масштабта аброю көтөрүлгөнү бул президентке чоң ыраазычылык билдиребиз. Мен муну Кумтөрдө азыр жаңы эле радиодон угуп аябай сүйүндүм. Эң өзүңүздөр билгендей эле чыры жок, ыры жок Кыргызстан толук менчиги болгонуна бала чакабызга чейин сүйүнүп атыр. Энди кут болсун ушул. Ушундай президентте биздин бешенебизге жазган экен. Айткан сөзүнө турду, биз ошого ыраазыбыз. Куттуу болсун баардыгыңарга. Кумтөрдүн алтын деген алтын экен, адам баласынын ардактуу зат экен. Ошого ылайыктуу президент болсун, ошону элге жумшасын. Тилегим ошол. Эми биз өзүбүз Кумтөр бул касиеттүү жер да. Биз өзүбүздүн кутубузду кайра кайтарып алдык. Биз ошо кутубузду кайра өзүбүз жандантып, өзүбүз иштеп бир тийин коротпой элдин кызыктары үчүн жумшасак абдан жакшы болот да. Элдин баары сүйүнүп атат. Аксакалдарыбыз баарыбыз тең батабыз бере атабыз. Садыр Жапаров азаматтык кылды айланайын. Башынан кирди эле мына аягына чейин аяктап чыкты. Эл ыраазы, журт ыраазы. Ушул кече биздин президентибиздин жарлыгын үй бүлөбүз менен теледен көрүп атып аябай кубанычта болдук. Бул кыргыз эли үчүн өтө чоң бир жеңиш экендик, жетишкендик деп да айтсак болот. Ушул аябай кубанып атабыз. Мамлекеттин деңгээлинде өзүбүз үчүн мындан ары өзүбүз үчүн иштей турган болуп атканына кубанып атырык. Ар бир жаран үчүн, ар бир кыргызмын деген атоолу үчүн бул өтө чоң жетишкендик. Ушундай ийгиликтерди алып келип аткан, ушул эл үчүн кызмат кылып аткан президентибизге дагы чоң алкыштар болсун. Ушундай ыйык Рамазан айында ушундай Кыргызстаныбыз ушундай ийгиликке жетишип атканы ар бир жаранды сүйүндүрбөй койбойт. Кен байлыктарыбызга таянып ушундай чоң иштерди баштайбыз деп айтты. Четинен уже эле көрүнө баштады. Бизге айлыктар көтөрүлүп, пенсиялар көтөрүлүп, мындай ийгиликтер дагы бундан ары көп-көп коштолот деп чын жүрөктөн ишенебиз.